Мы хамлы сулу гаржарыктах булу кенеттен көмө ылан үгүс эдер жон бэй жылытын теренден үлэли хамны сылжаллар, тэсиригер бэй жылытын теренер эдер жонга арас программалар граннер үлэлилер. Этинни көмөга терегерен эдер жон хайстыва теренеллере жарыктах болулара үксэйтэ. Төңүлүн эхлиэгер олорор эдер предприниматель Мичил Заравняев агатын кытта жээ керген бизнесин теринен саңа автосервис арыммыт. Аспыт сылтан карчы муннюнан жетин отун туттан сагалан, улустагы жарыктаг болуу кийнеңү массыныр өмөнүр мастерская ярынарга бизнес бланын көмүскен ага хонтыгынчылаак көмө карчылан үлетин сагалаабыт. Мастерская федеральный трассы кытыдыгар турар болан аяниттарга табыгастаах. Энникетин эдер кихе автомойка, гараж, гостиница оңостон кеңетер бланнаах. Анна улабыга шиномонтажка бийрилеп бар, онда гаражка үйүбүт. Онда того кодовкалары, массыны кыры, массыны кодовкалары, дивазиктары эмее барды. Мотороттан хаалаган кодовка тертие барды оорот. Майыл октоокторун сеңэритин ылбыт саңа халыбыт мактал кондитерской сыйах Бурдукахан Санкт-Петербургтан көһөн келбит Анастасия уна Роман Мясниковтар оңоролдор. Эдердер бэ жылытын сагалыларга жарыктаа болуу кийин социальный каралты управленияда уна улуу саалтата тирях болбуттар. Жогу сыха күннете 5-6 көрүн киле парааха булочка, пирог, сахалы лепескелер, пирожнойдар, торттар астанан таксаллар. Петергүл эле ийжеп бутуна бэбит туумит сагалык бутун надо деген токууга кирбиппит. Жанар бун кытта кепсетен мына хайыргер туура саңаны киллере жанар бу сонун курдук астен сергектере деген ханамыт бу мына арьерге. Мен хаңала сулуун жарыктаак болуудун кийиндөңү аспыт сылга сүрбөт өткеи бей жылатын арымыт эбит болгона 2-10 сетте сылга бу көрдөрүүгө сүрбөк келоктоох эбилдибит. Эпитим көрдөгү аракаттар көрсөлдөр аттан бизнес пландары мастатан турунун аттан основа предпринимательской деятельности дегендер үйрөттүрөбүт специально. Ол үйрөктөгүн астыктарына сертификат алалар, ол сертификатта кулуктарына өшө кулуура бии камыгыя кенлерге улахан плюс болор. Илдархан ил түмөнгө аналитикер улуктоктору үлөнөн качыр соругу саамай кемигер турарда. Үйнөр сылы жарыктаак болууну өйөхүн сылынан билдирен, бүгүн үлө суук дээбекке кихи бэй жылатын теринергер тогоостоок кем келле. Зоя Герасимова, Гульнара Лукманова, Вячеслав Санников, Александр Шадрин, Саха телевидениете, мэйханлас.